Алатау эл аралык университетинде социалдык ишкердиктин жана инновациянын эл аралык туруктуу өнүгүүдөгү ролу аталышындагы воркшоп болуп өттү. Воркшоптун негизги спикери Германиядагы Херти башкаруу мектебинин жана АКШдагы Стэнфорд университетинин уюштуруу теориясы, стратегиясы жана лидерлиги боюнча профессору Йоханна Мейер болуп, инновация жана масштабтын таасири боюнча сөз сүйлөдү. Иш-чаранын катышуучулары жергиликтүү уюмдар, анын ичинде социалдык ишканалар жана кооперативдер укуктук формалардагы айырмачылыктарга карабастан рынокко социалдык же экологиялык максаттар, ошондой эле товарларды жана кызматтарды көрсөтүү менен эл аралык өнүктүрүү программаларына кантип интеграцияланышы мүмкүн экенин талкуулашты. Социалдык ишкердүүлүк көптөн бери болуп келген, бирок акыркы жылдары гана биз анын ролун экономикалык жана социалдык прогресстин маанилүү элементи катары түшүнө баштадык. Мисалы, буунун социалдык жана тилектештик экономика боюнча биринчи резолюциясы кабыл алынды. Бул келечекте социалдык ишканалар, бизнес жана өкмөттөр менен катар өнүгүүнүн маанилүү фактору катары таанылат деген үмүттү жаратат. Эгерде сиз өнүгүү маселелерине таасир этип ишкер боло баштасаңыз, анда туруктуу болуу маанилүү. Социалдык ишкердүүлүктө көптөгөн тоскоолдуктар болушу мүмкүн жана анын эч качан жалгыз жасай албайсыз. Бул воркшоп чындыгында эле таасирдүү болду. Анткени мен социалдык ишкердүүлүккө болгон кызыгууну көрө алдым. Коомдук иш менен алектенген ишканалар көйгөйлөрдү чечүү үчүн жигердүү иштеп жатышат. Ошол эле учурда бул жааттагы билимди өнүктүрүүгө жана аны окуу процессинде колдонууга кызыгуу пайда болот. Воркшоптун максаты социалдык ишкерлер кантип баалуулуктарды жаратарын, ошондой эле бул уюмдардын коомдогу ролун талкуулоо. Иш-чара студенттерге жана жаш изилдөөчүлөргө жаңы билим алууга, ошону менен социалдык ишкердүүлүктөгү инновациялардын ролун түшүнүүдө жөндөмдүүлүгүн арттырууга мүмкүнчүлүк берет деп белгиледи Талайгүл Исенова. Воркшоптун эң негизги максаты бул Алатау университетинин эң негизги максаттары менен айкалышат. Бул эркин, критикалдуу түрдө ойлонуу аркылуу биздин социумдагы болуп жаткан көйгөйлөрдү инновациялык жолдор менен чечүү бир навыктарды берүү болуп эсептелет. Ошол себептен бүгүнкү workshop'убуз 3 бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгүндө биз distinguished lecture, башкача айтканда бул чакырылган кадырлуу конок деген платформабызга биз дүйнө жүзүндөгү көп көйгөйлөргө чечүүгө салым кошкон профессорлорду чакырабыз. Мындан тышкары жергиликтүү ишкердиктин эл аралык өнүгүүдөгү ролу аттуу панелдик талкуунун жүрүшүндө Европа биримдигинин Херти башкаруу мектебиндеги Мария Складовская, Кури иш аракеттери программасынын изилдөөчүсү доктор Назик Бишеналы, ошондой эле Канаданын Альберта бизнес мектебинин доктору Эмили Блок аталган тема боюнча кызыктуу дискуссия түзүп беришти. Туруктуулук үчүн негизи эле туруктуулук жана мындай өнүгүү үчүн социалдык ишкерлик бул абдан маанилүү. Анткени дегенде бул болсо жөн эле бир бүгүн биз маектешкендей чоң көлөмдүү корпорациялар эмес, же болбосо бир мамлекет алып бараткан иш чара эмес, аны менен кошо, ушундай чоң көлөмдүү иш чаралар менен кошо элдин майда бизнеси, алар болсо ошо бир жагынан экономикалык таасир болсо, экинчи жагынан социалдык секторго дагы кандайдыр бир кошум көрсөтүлгөндөрү ошо абдан маанилүү болот. Ошондуктан бул туруктуулукка, негизи эле өнүгүүгө жана коомдун мындай калыптануусуна абдан чоң таасир берет. Азыр болсо биз негизи эле аябай кызыктуу доордо жашап атабыз. Адамдар өзүнө өзү ишенип, анан өзүлөрү ар кандай нерселерди ойлоп таап, бизнеске алектенип, ошо менен чогуу бизнес эле эмес, көбү ошо социалдык тараптан, балким кандайдыр бир категорияларга жардам берет, балким болсо алар климат тармагында иштешет. Ошондойдур бир бизнес менен кошо социалдык экологиялык таасир берсе, ошол мекемелер негизи өнүгүүгө чоң салым берет. Иш-чара студенттер менен окутуучулардын башын бириктирип, тажрыйба жана пикир алмашууга өбөлгө түздү. Суроо жооп сессиясынын жүрүшүндө катышуучулар бул жаттагы эксперттерден пикир алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту.